Мен ушул 30 Садыр айылынын тургуну боломун. Жаманкулов мектебинде дене тарбия болуп иштеймин. Фамилиям Шаматов, атым Жапарбек. Ушул айылда төрөлүп өскөнмүн. Неме боюнча, мына биздин спорт аянтчаларыбыз боюнча айтып кетсек, бизге Матраим фонду тарабынан бизге элдин талабын канааттандырып, волейбол газону, спорт аянтчаларын, анан волейбол аянтчаларын куруп бергендигине биз Матраим фондуна өтө терең ыраазыбыз. Айылыбызда өтө чоң иштер болуп атат. Мына жерде балдарыбыз спорт менен алек, дайыма спорт менен машыгышып, мына кошуна айылдардан да келип туруп, спорт аянтчаларыбыз теги эле бошобойт, жакшы иштер болуп атат. Спорттон жакшы жакшы ийгиликтерге жетип атабыз, райондорго, облустарга чыгып атабыз. Неме, кыскасы айтканыбызда, биз Матраим фондуна терең ыраазычылык билдиребиз. Өзүмдүн атыман жана 30 Садыр элинин атынан биз Матраим фондуна аябай чоң ыраазыбыз, ыраазычылык билдиребиз. Башта эски пойлар болчу эле, биз мынабу чоң заманбап волейбол аянтчаларын куруп берди. Анан кийин мына жакын жаныбыздагы кичи футбол аянтчасы, заманбап талапка жооп бере турган аянтчаларды куруп берди. Азамат жигиттерге чоң рахмат, иштерине ийгилик боло берсин, ушундай элдин муктаж болгон элге жардам берип жүрө берсин, биз ата ыраазыбыз.